Salam dostlar, байланышта Sancho Bek kanalı. Forsaj tasmasının birinci bölügün biraz bolsa da esке salыңыздар. Анткени бүгүн талдай турган тасмабыз ошол тасманын экинчи бөлүгү. Каналга катталып элек болсоңуздар, катталып мыкты белгисин басып койгон болсоңуздар, сөздү азыраак кылып тасманы баштап жиберели. Тасманын башында түшүнүксүз адамдар жолдорду тосуп, жолдор оңдоп түзөөдөн өтүп атат деген белгилерди коюп эле кетип калышат. Көрсө булар алдыда боло турган унаалар менен жарышка даярданып жатышкан экен. Анда Джеджи деген кара терилүү бала жарышчылардын алдына чыкса, адаттагыдай 4 эмес 3 эле топтолуп калыптыр. Анда Джеджи bizde tertip boyunca 4'ü жарыш керек, 4-cüңөр гана десе эле 4-cüsü келбей калганын айтышат. Джеджи эгер 4-cüңөр жок болсо мен 4-cü адамды чакырайын, макулсуңарбы десе эле баардыгы макулдугун беришип, Джеджи коңгуроо кылып эле бир жарышчыны чакыра баштайт. Көрсө бул биз тааныган Брайан экен. Ал өтө Саркеш Skyline деген унаасы менен ал жерге дароо эле жетип келип, мен $3000 жарышпаймын, $3500 кылалы десе эч кимиси көнбөй. Бирок Джеджи башка жарышкычтарды көндүрөт дагы жарышты баштап жиберет. Брайан ал жердеги адамдардын арасынан өзгөчө бир кызды байкап калды. Анткени ал кыз дагы көзүн албай эле Брайанды карап турган болчу. Ошентип жарышчылар жолго чыгып, Брайан экинчиде калып, биринчиде кетип бара жаткан жарышчы Брайанды такыр эле алдыга өткөргүсү келген жок. Кызыгы жарыштын аягына келип калганда Джеджи адамдарын жөнөтүп, жолдогу көпүрөлөрдүн бирин көтөрүп эле секирмечек кылып коет. Анда маарага аз эле калганда Брайан унаадагы азотторду чыгарып өтө катуу айдап, жанагы секирмечектен секиргенче эле биринчи бара жаткан жарышчыдан дагы өтүп кетти. Бакылдаган текени суу ичкенде көрөбүз дегендей, арттагы эки жарышчынын бирөөсү жарыштын башында өтө эле көп сүйлөп жаткан. Бирок ошол секирмечекти көргөндө ал жерден коркуп өтө албай койду. Ошентип бул жарышта Брайан биринчиликти алып, төртөөнүн бирөөсү Суши деген кыз экинчи орунду алды. Бир кезде Брайан утуп алган акчасын колуна алып, жанагы жарышка чейин байкап калган кыздын жанына барат. Бир кезде эле мыйзамсыз жарыш өтүп жаткан жерге тартип сактоочулар келип калып, жарышчылар унааларына олтуруп алып эле түз тарапка кача башташты. Көрсө бул убакта Брайан дагы тартип сактоочу болуп иштебей калган экен. Ал Лос-Анджелесте Тореttону бошотуп жибергендиги үчүн иштен айдап жиберишиптир. Анда Брайан азыр Флорида штатында жашачу экен. Ал тартип сактоочулардан канчалык качканга аракет кылбасын. Алар бир атайын жасалган куралды атканда, куралдын огу Брайандын унаасына тийип эле унаасы жүрбөй калат. Көрсө тартип сактоочулар жанагы татынакай кызды атайын жөнөтүшүп эле Брайанды кармоонун аракетин кылышкан экен. Анда тартип сактоочулар Брайанды олтургузуп алып ага маалымат беришип, бул жерде Картер Верона деген адам жашайт. Анын ар кандай мыйзамдуу бизнестери бар. Бирок ал бизнестерине жашынып баңгизат дагы сатып жүрөт. Анан да алар акчасын акталай алып чыгып кетишет экен. Биз канча жылдан бери аны такыр эле кармай албай жатабыз. Анын колунда иштеген бизге тиешелүү тыңчыбыздын маалыматы боюнча ага күчтүү жарышчылар керек. Ошондуктан сенин жардамың керек десе, Брайан бул нерсеге макул болбосо келбей турса, анын артында олтурган мурдагы башчысы сен Тореttону коюп жибергениң эсиңден чыгып калдыбы? Биз сени камап койгонго толук укугубуз бар. Ошондуктан макул болгон десе, Брайан айласы жок, макул болот. Бирок Брайанга дагы бир шерик керек болуп, ал эски Роман Пирс деген досуна барса, ал Брайанды көргүсү келбей эле аны менен мушташа баштады. Көрсө Роман 3 жыл түрмөдө отуруп, азыр үй камагында экен. Брайан болсо тартип сактоочу болуп иштеп калгандыктан аны аябай жаман көрчү эле. Эгер сен мага жардам берсең, сени үй камагынан да чыгарышып, күнөөлөрүңдүн баардыгын жоюп салышат десе, ал көп ойлонуп, тартип сактоочуларды жаман көргөнүнө карабай эле макул болгонго туура келди. Ошентип эки каарманыбыз ишке киришип, аларга өтө бир мыкты унааларды беришти. Көрсө жанагы Брайанды алаксыткан татынакай кыз кылмышкер делген Картер Веронанын колунда иштеп, тартип сактоочуларга жашыруу маалымат берип эле тыңчы болуп жүрчү экен. Анда ал Брайандын унаасына олтуруп алып, көздөгөн жерге барышып, жаңы тандалган жарышчылардын алдында Картер Верона чыгат. Верона сөз баштап, алыс эмес жерде менин бир унаам турат. Ал унаанын мага көп деле кызыгы жок, бирок анын ичинде өтө керектүү буюмум бар. Эгер араңардан кайсы эки адам ошону алып келип бере турган болсо, мен силерди ишке аламын. Ошондуктан шашылгыла деп эле алардын айдоочу көлүгүн топтоп алышат дагы жөнөтүп жиберишет. Анда жолду бара жаткан жарышчылардын эң алдына каармандарыбыз чыгышып, артта келе жаткан жарышчылар унааларын башкара албай эле кырсыкка учурап калып жатышты. Эки каарманыбыз жөн айдабай жолду ар кандай ыкмаларды да көрсөтгөнгө жетишип калышты. Бир кезде көздөгөн жерине жетишип, ал жерден унаа таппай жалаң эле кайыктарды көрүшүп, издеп жатып акыры көздөгөн унаага дагы жетип алышат. Анда Роман унаанын калти лагандын тагында окшойт деп дароо эле анын терезесин сындыра жапса, көрсө унаанын эшиги эч кандай бекилбей эле ачык экен эле. Ошентип каармандарыбыз керектүү нерсени алып жөнөп калса, артынан башка жарышчылар келип, тапанчасы менен алардан жанагы буюмду алайын деп калганда эле тартип сактоочу келип калат. Көрсө каармандарыбызды жөнөткөн тартип сактоочулар аларды качып кетти деп ойлогон экен. Анда жарышчылар дагы ал жерден тартип сактоочуларды калтырып коюп эле качып кетишип, биринчилерден болуп эле жүктү Веронага алып келип беришти. Ошентип Верона эки каарманыбызды төргөткүлө деп тамак алып келип, жанагы алар алып келген буюмду көрсөтсө эле ал чеге турган чылым экен. Верона каармандарыбызга, силерден мен жумушка алдым. Эч кандай ашыкча суроолорду бербей, мен жүктөрдү бергенде ошолорду жеткирип турушуңар керек. Жумушту аткарсаңар $100,000 берем десе, Роман ага карап, 100 000 аздык кылат да, ар бирибизге $100,000ден $200,000 бер. Үй жайыңды карасам өтө бай адамдай көрүнөсүң деп эле жинидей сөздөрүн айта берди. Анда Верона унчукпай эле каармандарыбызга карап, кечинде эс алуучу жайда жолугабыз деп алар менен коштошуп кетет. Андан чыгып каармандарыбыз унааларын көрсөтөйүн деп Джеджиге барып, анын колунда иштеген Джимге унааларды көрсөтсө эле, унаалар өтө мыкты жасалган экен. Анан да Джим, силердин унаалар
аңсарыңарда белги бере турган аппарат бар экен. Ал аппарат силердин кайда жүргөндөрүңөрдүн баардыгын билип турат. Мындай унааларды кайдан алдыңар десе, каармандарыбыз унчукпай эле айткысы да келген жок. Бир кезде Брайан алардын артынан Веронанын адамдары эрчип жүргөнүн көрүп, Романга демек Верона бизди аңдып жүргөн экен. Биз алардан кутулушубуз керек деп эле Роман алардын унаасына өрт коюп жиберип, алар өрттү өчүргүчөңдө эле качып кетип калышат. Андан соң каармандарыбызды ишке жөнөткөн тартип сактоочуларга барса, алардын бири ызы чууга түшүп эле силер эмне качып кете турган оюңар бар беле деп эле кыйкыра баштады. Анда Брайан ага жооп кайтарып, бизди Верона текшерип жаткан эле. Ошондуктан унааларды тез айтып анын буйругун аткардык деп айтат. Анда жини келген Роман ал жерде баштыктагы турган тамакты алып жейин деп калса, ал жердеги тартип сактоочу ал менин тамагым деп айтса, Роман ага карап сенин тамагың болсо эмне кылайын деп эле жей баштайт. Анда Брайан башчысы Билкинс менен сүйлөшүп калса, Роман сөзгө аралашып, бизди алып барган кыз Фуайнтастан бир аз күмөнүм бар. Ал Верона менен жатып жүрөт окшойт. Ошондуктан бизди сатып коюшу мүмкүн десе, ага так решениелери келбей, Брайан сенин оюң кандай десе, Брайан мен билбеймин деп жооп берет. Анан да Брайан бизге жакында жүктөрдү бериши мүмкүн. Верона ал жерде өзүм катышам деп атат десе, Билкинс ага карап, демек биз Веронаны ошол жерде кармап алсак болот экен деп ойлоно баштайт. Андан соң эки каарманыбыз ал жактан чыгып бара жатышып сүйлөшүп калышып, бул ызы чуу чыгарган тартип сактоочу Маккартнинин так эле чыдамы жок экен. Ал мындай иштери менен Веронага биздин ким экенибизди билдирип койсо, биздин акыбалыбыз оор болуп калышы мүмкүн деп сүйлөшүп, биз бул суудан курук чыгып кетишибиз керек, аны үчүн бизге дагы унаалар керек деп, буга чейин каармандарыбыз менен Веронага ишке кириш үчүн атаңдашкан адамдарды чакырышат. Анда экөө келсе сүйлөшүшүп, Брайан менен Романга каршы жарышка чыгышып, ким утуп алса жеңилгендердин унааларын ала турган болушат. Ошентип жарыштын биринчи бөлүгүндө Роман менен көз айнектен чыгып, көз айнектин унаасы өтө эле катуу кетет экен. Бирок Роман маарага кайтып келе жатканда жанагы көз айнек кыйтырлык кылып, Роман артта калып эле биринчи бөлүктө утулуп калды. Алар маарага жеткенде экинчи бөлүккө даярданып турган жарышчылар чыгып, Брайан калып кетип эле каршылаш аябай эле узакка кетип калат. Анда Брайан кайтып келе жаткан каршылашына түз эле айдап, экөө жакын калып сүзүшөйүн дегенде каршылашы чыдабай буруп жиберет. Ошентип каршылашы жолдон чыгып кайра жолго кайткычаңда Брайан айланып анын жанына да келип калды. Анда Брайан унаасындагы азотторду чыгарып өтө ылдам айдап, бул жеңишти утуп алып эле жанагы экөөнү унаасыз калтырып коюшат. Эми алар унаасы жок калгандан кийин кучактап турган кыздарды эле таштап кете турган болду окшойт. Мындан соң эки каарманыбыз Веронага жолуга турган болуп, түнкү эс алуучу жайга келип, Роман ал жердеги өтө көп кыздарды көрүп, кагаз менен калем алып алсам болмок экен, бул кыздардын байланыш сандарын кантип эстеп калам деп тамашалай баштайт. Бир кезде Верона Брайандын анын кызы менен турганын көрүп жини келип, аларды чакырып эле эс алуучу жайдын башка бөлмөсүнө алып барат. Анда ал бөлмөгө былчыйган бир тартип сактоочуну алып келип, Веронага кайрылып, мен сага акча беремин, менин жарышчыларым жолго чыкканда тартип сактоочуларды жарышчылар жүк алып бара жаткан жолдон 15 мүнөткө жок кылып турасың деп айтат. Анда тартип сактоочу бул нерсеге көңүлсү келбей турса, Верона адамдары менен аны кыйнап, үй бүлөңдү өлтүрөм деп коркутуп, тартип сактоочу акырында макул болгонго да туура келет. Кызыгы бул нерсенин баардыгын эки каарманыбыз көрүп турган эле. Анда каармандарыбыз Веронанын жин жаман экен деп жүрөктөрү дагы түшүп калды. Мындан соң Верона кызына дагы бир жолу Брайандын жанынан көрсөм өпүңдү үзүп алам деп коркутат. Ошентип жакында жүк ташыганга даярданып жаткан каармандарыбыз Джеджинин кайыгында эс алып жатышса, эртең менен эле ал жерге Веронанын кызы Фуайнтас келип алыптыр. Ал Брайанга кайрылып, силер абайлабасаңар болбой, силер жүк жетиргенден кийин өлтүрүп коюшу мүмкүн. Ошондуктан намыс деп жүрөрбү, оюндан чыгып кеткен деп айтат. Бир убакта эле ал жерге Веронанын адамдары келип калып, Фуайнтас качып кетип, эки каарманыбыз Веронанын адамдары менен мушташа кетет. Анда экөө тең бири-биринин досторуна тапанча такап турса, Веронанын өзү ал жерге келип калып, адамдарын бөлүштүрүп эле эки каарманыбызга эртең жолугабыз деп эле кетип калды. Мындан соң эки каарманыбыз башчыларына келип, бизди өлтүрө турган болуп атышат десе, Билкинс анда бул ишти токтотолу, силердин өлүп калышыңарды каалабайм десе, Маккарти каршы болуп, менин башымды көп оорутпагыла, силер мага Веронаны кармап бересиңер, болбосо мен силерди камап салам деп эле жөнөтүп жиберет. Анда Брайан менен Романдын жини аябай эле катуу келип, Джеджиге барып унааларын оңдоп эле бир нерсеге даярданып жатышкандай болду. Алардын эмнеге даярданып жатышканын мен деле түшүнгөн жокмун, бирок өтө чоң нерсе болчудай болуп турат. Ошентип эки каарманыбызды Веронанын адамдары бир үйгө алып келишип, ал жерде нактал аякчыларды алып эле унааларына жүктөй башташты. Бир убакта эле буга чейин Верона коркуткан былчыйган тартип сактоочу адамдарын жөнөтүп, каармандарыбыз жүргөн жерден кармап кетүүнү чечкен экен. Анда эки каармандарыбыз унааларына жанагы Веронанын адамдарын да отургузуп алып качып жөнөшүп, чоң жолго чыгып ар кайсы унаалардан быйтап эле качып бара жатышты. Алардын артынан калбай келе жаткан тартип сактоочулардын тобу ар кандай кырсыктарга учурап, учак менен келе жаткандардын бири атайын унааны токтотуучу курал менен Брайандын унаасын атып салат. Анда Брайан ал унааны токтоткуч аппараттын огун чыгарганга аракет кылып, унаанын терезесинен чыгып эле аны жулганга аракет кылып жатты. Ошентип Брайан ал нерсени да унаасынан жулуп алып ыргытып жиберип, унаалар шаарды аралап кетип, тартип сактоочулар канчалык токтотконго аракет кылбасын такыр эле майнак чыкпады. Бир кезде эки каарманыбыз унааларды токтотуучу жайга кирип, ал жердин эшигин жаап коюшса, тартип сактоочулардын унаалары ал жерге топтолуп эле бир нерсени күтүп калышты. Анда жанагы унаалар токтотуучу жайдын эшиктери ачылып, ал жерден өтө көп унаалар чыгып, жөнөкөй унаалар эмес, жалаң гана саркеш жарышчы унаалар экен. Анда жарышчылар туш тарапка каршышып, тартип сактоочулардын баштарын айлантып, бир кезде эки каарманыбыздын унаасы да биригип алып качып жөнөштү. Бирок бул жолу аларды тартип
сактоочулар бир жерге кысып эле токтотконго да жетишип калышат. Эң кызыгы унааны башкарып бара жаткандар каармандарыбыз эмес, Джеджи менен Суши экен. Көрсө эки каарманыбыз унааларды алмаштырып, буга чейин утуп алган эки унааны айдап эле миңге коюп кетип калышыптыр. Анда экөө сүйлөшүп эми акыркы ойду аткаралы деп Роман баскычты басса жанындагы отурган Веронанын адамы эшиги сынып эле өзү дагы ыргып чыгып кетти. Көрсө бул эки каарманыбыз ушул нерселерге даярданып жүрүшкөн экен. Бул убакта Маккарти адамдары менен учактар конгон жерге Веронаны кармаганга да келип калышкан экен. Бир убакта алар шашылып барса эле унаада эч ким жок болуп эле Верона ал жерде эмес экен. Анда Брайан дагы баскычты басайын деп калса жанындагы адам сүйлөп учактар конгон жайга эмес башка жака бар деп айтып калат. Көрсө Верона дагы кыйтырлык кылып такыр башка жака барыш керек болгон экен. Ошентип Брайан баскычын баспай калып Веронанын жанына барып, көрсө Верона тартип сактоочулар унааны текшергени келгенин угуп, жанында жүргөн Моника жана эки каарманыбыздын тынч экенин билип калыптыр. Анда ал акчаны алат дагы Мониканы алып өзү кайыкка олтуруп, Брайанды өлтүргүлө деп буйрук берип эле кетип калат. Анда Брайанды өлтүрөйүн деп калса, ал жерге Роман Пирс кайдан жайдан келип калып, кылмышкерлерди сүзүп токтотуп эле аларды ортокмо кала баштайт. Бул убакта Брайан менен анын жанында отурган адам дагы мушташа баштаган эле. Анда Роман ага келип жардам берип, аны уктата тээп салышып, Брайан айдап келген унаага олтуруп эле кайыктын артынан кубалай башташты. Бир кезде тасма тартабыз деп атайын секирмешек жасап койгон байтор унаа секирип барып эле кайыктын үстүнө түшүп калат. Анда Верона мылтыгын алып келип эле эки каарманыбызды атайын дегенде, Брайан Романдын тапанчасын алып эле өзүн жарадар кылып койду. Ошентип үч каарманыбыз кылмышкер Веронаны кармап алышып, аны тартип сактоочуларга өткөрүп беришип, анын накталай акчаларын дагы тапшырып беришет. Эми тартип сактоочулар убада кылгандай эки каарманыбыздын буга чейинки кылмыштарынын баарын жокко чыгарышты. Анда экөө бара жатышып, күлүп, кубанышып, эми буйруса жакшы жашайбыз деп эле жыргап жатышты. Көрсө Роман баштыктын ичиндеги акчалардан бир канча суммасын шымына кыстарып эле бекитип алган экен. Ошентип достор, Форсаждын экинчи бөлүгү да аягына чыгып калды. Тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды калтырып, дос тууган аяштарыңыздар менен бөлүшүп коюңуздар. Анда кийинки тасмадан көрүшкөнчө ден соолукту жакшы карап, көңүлүңүздөр ар дайым ачык болсун.